жума нурун окуялар менен назарыңыздарда жума кайрык программасы. Саламатсыздарбы? Студияда Самат Жумакадыров. Өтүп бараткан апта бир топ жаңылыктар менен коштолду. Эмесе бүгүнкү программада сиздерге сунуштала турган окуялардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Электр энергиясын импорттоо маселеси Түркмөнстан менен чечилди. Мамлекеттер алаканы башка тармактарда мындан да жакындатууга кызыктар. Атамбаевдин Түркмөнстанга болгон расмий сапарында кандай келишимдерге кол коюлду? Кыргызстан, Тажикстан сүйлөшүүлөр ойдогудай. Тажик премьер-министри Кыргызстанга болгон иш сапарында чек ара маселесинде орток пикир табылганын айтты. Светтин баасы канчадан? Жаңы тариф саясаты талкууда. Жарыкты үнөмдөгөндөр ошол эле баадагы электрдин баасын төлөй берет. Бюджет парламенттин талкуусунда. Депутаттар келе жаткан жылдын бюджетин быча баштаса, прокуратура бир четинен депутаттардын тынчын алууда. Залкар Манасчы Саякбай Каралаевка 120 жыл. Саякбай Каралаулу жөн гана Манасчы же дастанчы эмес, өзү да баатыр болгонун билесизби? Жок болсо бизден алыстабаңыз. Алыстагы туугандан жакындагы коңшу артык дегендей мамлекет өнүгүүнү кааласа албетте биринчи коңшулар менен жакшы маалада болуш керек. Азыркы кылымда соода, экономика, маданият деги кайсы тармак болбосун алгач коңшулар менен жакшы мамиледе болуп, андан соң дүйнөнүн башка өлкөлөрүнө өтүүбүз абзел. Муну бир гана Кыргызстан эле эмес, ошол эле Борбор Азиядагы башка өлкөлөр да жакшы туя баштагандай. Мынтип айтканыбыздын себеби коңшулардан электр энергиясын тартып келүү, газ маселесин жандантуу боюнча сүйлөшүүлөр бул жумада да уланды. Белгилей кетсек, өткөн жуманын аягында Казакстан бизге электр энергиясын берүү боюнча кол сунганын кенен айтып бергенбиз. Бул жумада болсо президент Алмазбек Атамбаевдин Түркмөнстанга расмий иш сапары болду. Бул жолугушууда да жемиштүү келишимдерге кол коюлду. Чындыгында Бишкек менен Ашкабаттын товар алмашуу сандары көңүлдү жубатпайт. Ушул жакын турган Түркмөнстан менен Кыргызстан болгону 4,5 миллион долларлык товарды алышып беришебиз. Белгилей кетсек, Кыргызстан менен Түркмөнстанды ортодо Өзбекстан бөлүп турат. Бир четинен эки тараптуу мамилени дагы жакындатууга өзбек коңшулардын өзүмдүгү жолтоо болуп жаткандыгын ачык айтыш керек. Болбосо Түркмөнстан транспорттук коридордо жандантууга, газ түтүктөрүн Кыргызстанга жеткирүүгө электр энергияны азыр эле сураган өлчөмдө бере калууга кызыктар экенин жашырган жок. Мындан улам эки өлкө башчылары алаканы арттыртуу максатында долбоорлорду ишке ашырууну кабыргасынан коюшту. Президенттер сүйлөшүү учурунда батыш чыгыш транспорттук коридорду түзүүнү максат кылды. Андан кийин аймактык кызматташуу, туризм, спорт тармагында да сөз болду. Спорт демекчи 2017 жылы Азия оюндары Түркмөнстанда өтөт. Ал эми экономикалык кызматташтыкка токтоло турган болсок, эки өлкөнү тең энергетика маселеси кызыктырууда. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айта кетсек, Кыргызстан соңку учурда тышкы саясатта активдүү кыймылга кирди. Акыркы 2-3 жылда Кыргызстан Орусиядан салмактуу жардамдарды алды. Биргелешкен ири долбоорлор ишке ашууда. Баж бирлигине кирүүдө да Кыргызстан жеңилдиктерге жетти. Ал эми Кытай Кыргызстанга грант бөлүп, көптөгөн ири долбоорлорду жүзөгө ашырууга колдоо көрсөтүүдө. Казакстан менен болсо жогоруда кыскача айттык. Түрк мамлекеттеринен ошондой эле Түркия менен мамиле болуп көрбөгөндөй жакындашса, бул тизмеге Азербайжанды да кошсок туура болот. Кайрадан эле айлам келип Өзбекстан менен мамиле биз каалагандай болбой жатканы өкүндүрөт. Кыргызстандын тышкы саясаттагы алакасы жана президенттин Түркмөнстандагы болгон иш сапарынан Жаннат Мажитова кененирээк айтып берсин. Түркмөнстан жаратылыш газынын кору менен дүйнөдө 4-үнчү орунда турган өлкө. 1993 жылдан бери электр энергия, газ жана суу элге белгилүү лимитте бекер берилген дүйнөдөгү жападан жалгыз мамлекет катары таанымал. Жаратылыш газынын кору 15-20 триллион куб метр жана мунайдын кору 1,5-2 миллиард тонна деп айтылат. Түркмөнстан отун ресурстары боюнча маанилүү экспортер. Бул аптанын башында Кыргызстан президенти Алмазбек Атамбаев Ашхабадка болгон иш сапарында ал өлкөнүн президенти Курбанголу Бердимухамедов менен бетме-бет форматта жана кеңири курамда да сүйлөшүп кайтты. Натыйжада Түркмөнстан Кыргызстанга 700 миллион киловатт-саат электр энергиясын бермей болду. Ал эми келечекте 1 миллиард киловатт-сааттан ашык электр энергиясын экспорттойт. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстан менен Түркмөнстандын отун энергетика тармагында кызматташуунун өзгөчө маанисин белгиледи. Практически по всем вопросам у нас полное совпадение. Түркмөнстандын энергетикалык потенциалын эске алганда биздин кызматташуубуз региондо үлгү болуп калат деп үмүттөнөм. Менин сапарым өлкөлөрүбүз ортосундагы кызматташууну чыңдоо үчүн жасалган кадам болуп калат деп ишенем. Биз сиз экөөбүз тар чөйрөдө сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөндө дээрлик бардык маселелер боюнча позициябыз бирдей экен. Биз өлкөлөр ортосундагы укуктук келишимдик базаларды кеңейтүү боюнча иш жүргүзүшүбүз керек.
Түркмен башы Курбангулу Бердумухамедов Кыргызстан Түркменстандын ишенимдүү өнөктөшү болуп саналарын айтып, өлкөлөр ортосундагы мамилелер ыраттуу өнүгүп жатканын белгиледи. Курбангулу Бердумухамедов ошону менен бирге Түркменстан электроэнергиясын иштеп чыгууну көбөйтүп жаткандыктан жакын арада электроэнергиясын Кыргызстанга жеткирүү маселесин карап чыгууга даяр экендигин белгиледи. Кыргызстан биз үчүн бордош өлкө. Биз аны узак мөөнөттүү өнөктөш катары карайбыз. Биздин алдыбызда экономикалык, соода инвестициялык, илимий-техникалык жана гуманитардык тармактарда кеңири кызматташуу орнотуу милдети турат. Түркмөнстан электроэнергиясын түз алууга географиялык жактан мүмкүн эмес. Ортодо Өзбекстан турат. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы абдан жемиштүү болду. Бардык маселелер боюнча пикирибиз окшош чыкты. Муну менен биз келечекке бекем пайдубал салдык жана биргелешкен 9 документке кол койдук. Кыргызстан менен Түркмөнстан жакында алдыдагы 25 жылга тыгыз кызматташуунун келечегин түзмөй болду. Мындай ири пландардын алкагында түркмөн лидери Түркмөнстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан аркылуу Кытайга чыга турган газ түтүктөрүнүн курулушун баштоону сунуштады. Совпадение наших позиций. Биз соода экономикалык кызматташууга, транспорт, энергетика жана инвестициялар тармагында өз ара аракеттешүүнүн активдештирүүгө өзгөчө көңүл бөлүүгө тийишпиз. Ошондой эле өлкөнүн бизнес чөйрөлөрүнүн ортосундагы байланыштарды активдештирүү зарыл. Ошол эле учурда Түркмөнстандын президенти эки өлкөнүн ортосундагы азыркы товар жүгүртүү көлөмү эки тараптуу кызматташуунун учурдагы мүмкүнчүлүгүнө төп келбестигин белгиледи. Мындан тышкары транспорт, туризм, спорт тармагы боюнча макулдашуулар жетишилди. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында 10го жакын документке кол коюлду. Анда эки өлкөнүн дипломатиялык академиясынын кызматташтыгы, спорт жана маданият тармагындагы алакалар камтылган. Мындан сырткары Алмазбек Атамбаев менен Курбангулу Бердумухамедов Кыргызстан менен Түркмөнстандын достук кызматташтыгы тууралуу макулдашууга кол койду. Эки тараптуу кызматташууга Ашхабат өзү да кызыктар. Азыркы тапта Түркмөнстандын чек араларында оогандык согушчан күчтөрдөн олуттуу коркунучтар бар. Алардан коргонууга Ашхабатка союздаштарынын жардамы керек. Эгер кырдаал курчуп кетсе, Кыргызстан ЖККнун мүчөсү катары Түркмөн армиясын колдоо боюнча сүйлөшүүлөрдө ортомчу боло алат. Кошуна мамлекеттер бири-бири менен жакшы мамиледе болмоюн өнүгүүсү кыйын дейт талдоочулар. Президент Атамбаев өлкөлөр ортосунда ак пейил жана тынч мүнөздөгү көп багыттуу тышкы саясат жүргүзүүсү кажет деп белгилеп келет. Ошол эле маалда Кыргызстан өзүнүн коопсуздугун камсыздоо аракетин көрүүдө. Дүйнөнүн жаңы картасы азыр өтө татаалдашкан, аны эски үлгүдө өлчөө мүмкүн эмес дейт талдоочулар. Мындай шартта өлкөлөр бири-бирин жакындан билиши керек. Ошондо гана алака түзүүгө жеңил болот. Кыргызстан болсо ачык өлкө жана бардык мамлекеттер менен тынчтыкта болууну каалайт. Нужно дружить со всеми. Тынчтык жана туруктуулук баарынан маанилүү. Алар менен бир пикирде болгонубуз оң. Кыргызстан тышкы саясатта ийкемдүүлүгүн көрсөтүп келет. Мындай саясат пайдалуу экенин практика көрсөтүүдө дейт эксперттер. Акыркы 2-3 жылда Кыргызстан Орусиядан салмактуу жардамдарды алды. Биргелешкен ири энергетикалык долбоорлор ишке ашууда. Бажы бирлигине жана Евразия экономикалык мейкиндигине кирүүдө да Кыргызстан жеңилдиктерге жетти. Азыркы маалда биз таможенный союзга киригишибиз бул деген тарыхый астыбызда турган чечим. Анткени биз деген кошуналарыбыз менен бирге өнүгүшүбүз керек. Ар бир айылга барып көрсөңүздөр, эмгекке жарактуу адамдардын бардыгы кыз келин дебей, эркек уул дебей бардыгы миграцияда өзүнүн ата энесин кемпир чал бала бакырасын багып атышат. Ошол балдарга да жеңилдиктер болот. Дагы атай кетсек, дүйнөдөгү эң ири держава Кытай Кыргызстанга 3 миллиард доллар грант бөлүп, көптөгөн ири долбоорлорду жүзөгө ашырууга колдоо көрсөтүүдө. Ал эми Казакстанда өлкөдө энергетикалык каачылык алдында кол сунууда. Түркия болсо 100 миллион доллар жеңилдетилген насыя берип, ал каражат эл турмушун жакшыртууга, таап айтканда инфраструктураны өнүктүрүүгө сарпталууда. Муну менен эң кудуреттүү мен деген өлкөлөрдө кандайдыр бир маселеде бир тараптуулук болбошу керектигин түшүнүп турганы көрүнөт. Орто Азияда азыр бир көбүрөөк жолугушуп, биздин башчылар ушул биздин Орто Азияда тынчтыкты сактоого бүт аракеттерди жасаш керек. Эки тараптын кызыкчылыктары эске алынып, жүзөгө ашуусу үчүн ал шарттарды дүйнөлүк саясатчыларды аралаштырып, кеңири талкууда чогуу чараны иштеп чыгуу зарыл. Мында маселе жакынкы кошуна Өзбекстанга тиешелүү болууда. Түркмөнстан бере турган 700 миллион киловатт-саат электроэнергиясын Өзбекстан аркылуу алып өтүү үчүн ал өлкө менен келишүү маселеси турат. Все само собой решится.
Бул өлкөлөр бүгүнкүдөй саясатты уланта берүү болбой турганын акыры түшүнөр. Миңдеген жылдар бою жакын кошуна болуп жашап келип, анан эле жүз өрүп кетүү жарабас. Бул деген убактылуу көрүнүш. Буга үчүнчү күчтөр да таасир этүүдө. Акылмандык менен саясат жүргүзүүнүн келечеги бар дейт талдоочулар. Ал үчүн баары менен өнөктөш болуп, ошол эле учурда улуттук кызыкчылыктарды коргоода маанилүү нерсе. Жаннат Мажитова, Алтынхан Бабаев, коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Эл аралык байланыш темасын улайм. Президент Алмазбек Атамбаев Түркмөнстанга барса, бул жумада Тажикстандын премьер-министри Кыргызстанга келди. Кийинки учурда Тажикстан менен Кыргызстандын бийлиги ортак пикирди тапканын жашырбайбыз. Эки өлкөнүн президенттеринен баштап жөнөкөй эл арасында да мамилелер оң жолго түштү. Кыргыз-Тажик чек арасына жакын айылдарда жолдордун курулушу, ок атышуунун токтошу, соода саттык, карым катнаштын жанданышы буга толук далил. Мына ушундан эки өлкөнүн премьер-министрлери бири бири менен маселелерди жеңил талкуулашып, соода, экономика жана гуманитардык кызматташуу багыты жана алардын келечеги тууралуу ойлорду ортого салышты. Чек ара жаатында быйыл биринчи жолу делимитация боюнча иштерде алдыга жылыштар бар. Тагыраак айтканда, баягы карталарды көтөрүп чыга бербестен, азыр ээлеп турган жерлердеги калктын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча, анан жол жерлерде мындан ары чыр чатактарга жол бербөө тууралуу сунуштар эки тараптан колдоо таап жатат. Премьер Отурбаев Кыргыз-Тажик мамилесинде тирешүү да, түшүнбөстүк дагы жок экенин айтып, болгону жети өлчөп бир кесете турган маселелер бар экенин белгиледи. Эмесе ал эмне маселелер? Гүлнара Касымбекованын сюжетине көңүл буралы. Тажикстандык кесиптешин кыргыз премьери аэропорттон кыргыз даамы менен тосуп алды. Эки тараптын көөдөнүндө көп маселе тургандыктан бул кесиптештер жылуу маанайда сүйлөшүүнү аэропорттон эле баштады. Эл аралык протоколго ылайык эки өлкөнүн гимни жаңырды. Ал эми резиденциядан эки өлкөнүн соода, экономика жана гуманитардык кызматташуу багыты жана алардын келечеги тууралуу ойлорду ортого салышты. Жомарт Оторбаевдин айтымында Кыргыз-Тажик мамилесинде тирешүү да, түшүнбөстүк дагы жок. Болгону жети өлчөп бир кесе турган маселелер бар. Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда эч кандай саясий түшүнбөстүктөр орун алган эмес. Биз өлкөлөр ортосундагы кызматташууну кеңейтүүбүз зарыл. Анткени мында көптөгөн пайдаланылбаган мүмкүнчүлүктөр бар. Көпчүлүктүн көөдөндө турган чек ара маселеси дагы кабыргасынан коюлду. Кыргызстан менен Тажикстандын чектешкен жери 970 чакырымды түзсө, анын 54% гана такталган. Быйыл биринчи жолу баягы делимитация маселесин алга жылдырууга бир башка мындай ыкма менен барууну сүйлөшүп атабыз. Баягы мурдагы жылдарда карталарды көтөрүп чыга бербестен биз азыркы күндөгү биз ээлеп турган жердеги аймактардагы калктын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча анан ошол жерде мындан кийин да чыр чатак болбого жол берүү максатында деп туруп биз өзүбүз сунуштарды даярдап бергенбиз. Тажикстан тараптан жакын арада мен ойлойм бизге дагы жооп келет деп. Азыр кыргыз тарап тажиктердин сунушун күтүүдө. Быйыл эле кыргыз-тажик чек арасында 30 ашык чыр чыкканы маалым. Талдоочулардын айтымында бул жаңжалдар сүйлөшүүлөрдү солгундатууда. Кыргыз премьери делимитация жана демаркация маселелери ыкчам чечилет деген бүтүмгө келгендиктерин айтты. Среди приоритетов сотрудничества. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө өзгөчө басым чектеш аймактардын кызматташуусун өнүктүрүү, инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу, мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо процессин тездетүү жана маданий гуманитардык байланышты кеңейтүү маселелерине жасалды. Ошондой эле Баткен облусунун жана Тажикстандын Согди облусунун жетекчилери ортосунда 3 жылдык кызматташуу тууралуу протоколго кол коюлган. Бул чектеш аймактардын кызматташуусунун жакшы үлгүсү болот. Ал эми тажик премьери чек ара маселеси араздашуу эмес, ортак пикирге келүү жолу менен чечилерине ишенет. Анткени бул жолугушууда тараптар бири бирин түшүнүү менен кабыл алганын Расулзада билдирди. Огромное значение, которые стороны придают. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы тараптардын өз ара кызматташуусун өнүктүрүүгө карата жогору маани берерин көрсөттү. Анын ичинде мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо процессине тийиштүү маселелер боюнча да өз ара түшүнүүгө келдик. Менин ишенимимде комплекстүү мамиле гана биздин өлкөлөр ортосундагы кызматташууга тең салмактуу мүнөз бере алат. Ушул эле чек ара маселесин мамлекет башчы Тажикстандын премьер-министрин кабыл алганда талкууланды. Президент чек ара коопсуздугун биргелешип камсыз кылуу жана мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча иштерди тездетип аягына чыгаруу зарылчылыгын баса белгиледи. Буга чейин чыр чыкканга негиз болуп келген Көкташ Аксай жолу бүтөйүн деп калды. Ал бир айга жетип жетпей колдонууга берилет. Өкмөт бул каттамга кийинки жылы асфальт төшөөнү мерчемдөөдө.
Кыргызстан Тажикстан менен чектешкен кошуна өлкө болгондуктан башка табигый байлыктарды дагы бири-бири менен алышып беришет. Бул маселелерди дагы чечип алуу зарыл. Ал үчүн эки тараптын тең саясий эрки жетиштүү. Ортобузда суу маселеси бар. Бул мыйзамдар 50-чү жылдары мурунку кылымдын 50-чү жылында алынган. Албетте, бүгүн толук элдин кызыкчылыгын камсыз кыла албайт. Андан тышкары мына жайыттарды кандай пайдаланыш керек? Ушул дагы маселелер биротоло чечилиш керек. Жакында эле Тажикстанда Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин саммитинин жүрүшүндө Алмазбек Атамбаев тажик президенти Эмомали Рахмон менен өзүнчө жолугушкан. Ваш визит в Таджикистан. Сиздин Тажикстанга болгон сапарыңыз бизге көп маселелерди чечүүгө мүмкүндүк берет. Кыргыз-тажик мамилелерин турукташтырууга кызыктарбыз. Я думаю, Кыргызстан и Таджикистан. Мен ойлойм, Кыргызстан менен Тажикстан бирин-бири жарым сөздөн түшүнүп, ынтымактуу жашашы керек. Алар эки өлкө ортосундагы азыркы кезде чечилбей жаткан маселелерге токтолушкан. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Кариев, Коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Коңшу өлкөлөр менен жолугушууда айрыкча электр энергиясына басым көбүрөөк жасалууда. Ошондой эле өзүбүздө деле азыркы учурда энергиясынын тариф саясатын талкууга алынган маселелерден болуп жатат. Светтин баасы канчадан болот, үч фазалар канчадан төлөйт, ал эми өндүрүш ишканаларга баа канчадан айланат, бул туурасында жумуш топ учурда иштеп жатат. Кандай болгондо да жарыкты азыраак колдонсоң чөнтөктөн да акча азайбайт дегендей эле тариф болуп жатат. Электр баасын көтөрөбүз дегенде да негиз бар. Кымыш өлкөлөрүнүн арасында эң арзан тариф бизде. Ошол эле учурда электр энергиясын коңшулардан импорттоп атканыбыз тууралуу жогорудагы сюжетте айтылды. Болгондо да азыркы 70 тыйындык тарифке салыштырмалуу Казакстандан келген жарыктын баасы 5 сомдон ашары белгилүү болду. Тактап айтсак 5 сом 60 тыйын. Анын үстүнө энергетика тармагында бир кездерде 12 миң адам иштесе, учурда ал 25 миңге жетти. Суу тартыштык, газ проблемасы, ага кошумча энергетикалык кризис кошулташыл болуп, алдыдагы кыштан кантип чыгуунун арга амалын издөөгө мажбур кылууда. Албетте, булардын баардыгы убактылуу көрүнүш. Себеби Кыргызстан энергетикалык көз карандысыздыкка жетүү үчүн реалдуу иштерди аткарып, бул иштердин аякташы деле көп жылдарга созулбайт. Ага чейин энергетикалык тариф саясаты кандай бычылып жатат? Кайсы өлкөлөрдөн келген электр энергиясы канча сомдон айланат? Мээрим Бакир кызы иликтеди. Кыргызстанда электр энергиянын баасы кандай? Энергетиканын эртеңи тариф саясатына көз карандыбы? Жарыктын баасы жогорулатылса эле энергетикадагы каатчылык жоюлуп кетеби? Мына ушундай электр энергия үчүн төлөмдүн айланасында маселе козголсо эле карапайым элдин көпчүлүгү капчыгын эсептеп баштайт. Калк айтса калп айтпайт. Эгерде жарыктын баасы жогоруласа, биз көтөрө албайбыз деп чуулдагандар арбын. Ошентсе дагы энергетиканы тейлегендер өлкөнүн бирден бир байлыгы болгон энергетикада тариф саясатын өзгөртпөсө, бул тармактан биротоло кол жууп калуубуз мүмкүн деп чоочулайт. Анткени союз мезгилинде курулуп калган жылуулук борборлору эскирди. Гэстер болсо жешилип бүттү. Энергетика жана өнөр жай министрлиги тарифти көтөрүүгө түрткү болгон жагдайлардын дагы бири бул тармактагы каатчылыкты жоюу жана болтурбоо деп жүйө келтирди. Министрлик тарифти көтөрүү менен эле энергетиканын бардык көйгөйлөрү чечилет дегенден да алыс. Бирок энергетиканы жакшыртуудагы кадамдардын бири дал ушул тариф саясатына барып такалат. Учурда Кыргызстан жарандары электр энергия үчүн төмөндөгүдөй баа менен төлөйт. Бир айдын ичинде жөнөкөй жарандар 700 кВт-сааттан аз колдонсо тариф 70 тыйын бойдон калат. Эгерде 700 кВт-сааттан ашыкча колдонулса тариф 1 сом 20 тыйын болот. Ал эми бюджеттик мекемелер жана өнөр жайлар электр энергиянын кВт-саатына 1 сом 38 тыйындан импорттун баасы менен кошо эсептелгенде алар 2 сом 19 тыйынга айланат. Таза суу жана суугаруу үчүн суу менен калкты камсыз кылган насостук станциялар электр энергиянын 1 кВт-саатына 72-73 тыйын бойдон калат. Жана жыл сайын инфляциянын деңгээлине жараша өзгөрүп турат. Министрликтин ишендиришинче, мындай кымбаттоо калктын 90%ына таасир этпейт. Анткени карапайым калктын көбү социалдык нормадан башкача айтканда айына 700 кВт-саатка чейин жеткирбейт. Бүгүнкү күндө энергетика тармагындагы тиешелүү жабдуулардын 55% жаңылоого муктаж. Мындан улам энергетиктер тарифти көтөрүүгө мажбур. Жарык баасы 8-9 жылдан бери өзгөрө электигин кошумчалаган талдоочу Алымбек Карыпколов тарифтерди эсептөөдө отун энергетика комплексин жөнгө салуу боюнча департамент тийиштүү нормаларды жасабай жатат дейт. Канча көтөрүш керекти? Отун энергетика комплексинин департаменти эсептеп чыгыш керек.
К сожалению, был департамент, баягы эме менен классикалык расчет менен эле расходторун, затраталарды эсептеп туруп, ага рентабельность кошуп чыгарып ачатты. Жарыкты азыраак колдонсоң, чөнтөктөн да акча азайбайт дегендей эле тариф болууда. Талас шаарында турган Гүлжамал Мырзахматова дагы 5 бөлмөлүү үйүн көмүр менен жылытып, жарыкты болушунча үнөмдөөгө аракет кылат. 700 киловаттан ашса азыр 120 тейин деп атпайбы. Анан эми экономия кылып, көбүнчө мүмкүн болушунча электр энергияны экономия кылабыз, дагы көмүргө өтүп алганбыз. Көмүрдү жаксак, лыпылдап үй кечке чейин жылуу ысык тура берет. Энергия тартыштыгын жөнгө салуучу жаңы тарифтик саясат учурда коомдук талкууда. Жарыкка болгон бааны жогорулатуу демилгеси көтөрүлгөндөн бери калк арасында нааразычылык орун ала баштаганын кыйыткан талдоочулар тарифти көтөрүү менен маселе чечилбестигин, тескерисинче элдик толкундоону жаратарын эскертүүдө. Энергетик Эргеш Төрөбаев бир мезгилде энергетика тармагында 12 000 адам иштесе, учурда ал 25 000 жеткенин айтат. Муну менен ал тарифти көтөрөбүз деп элдин мойнуна салып алган деле эмес, ошончо адам эми иштегенди билсин дейт. Кымбат атканда сразу эле 1 сом 2 сомдон кошуп жибербестен ар жылы аз-аздан. Мисалы үчүн Өзбекстанда ар жылы бир жолу 2 жолдон 10 тийин 15 тийинден кошуп электр энергиянын баасын көбөйтөт. Эгер 10 тийинден 15 тийинден кошсок дагы бир айда огромный сумма болот. Мен азыр эсептесем бир айда эле бир 60 миллион 69 миллионду акчаны ошол 10 тийин менен тапса болот экен. Коңшулар демекчи, аларда электр энергиянын баасы кандай деген суроо да кызыктырат. Маселен, Казакстанда энергиянын киловатт сааты 7 сомго чейин турат. Мындай баа менен КМШ мамлекеттеринин көпчүлүгү жарык сатып алат. Бирок кошуна өлкөлөрдө жарык баасы жогору болгону менен алган айлыктары да ошого жараша экенин айтпай коюуга болбойт. Биз аларга салыштырмалуу азыраак акча табабыз. По-моему, где-то 2 сом 60 тийин бу же 2 сом 80 тийин болчу. Бул айтылган сумма менен убагында Кыргызстан Казакстанга электр энергияны сатып келген. Эми казактардан 1 киловатт электр энергиянын баасы бажы төлөмдөрү менен кошо 5 сом 60 тыйындан ала турган болдук. Маселе Алмазбек Атамбаевдин Астанага болгон мамлекеттик сапарында чечилген. Анда казактардан 1 миллиард 400 миллион киловатт саат электр энергия алуу, анын 400 миллионунун ордуна Сугат маалында суу менен камсыз кылуу тууралуу келишим түзүлдү. Эмне үчүн Жамбыл ГРЭС деп такталды да? Себеп биз азыр изилдеп көрүп казак тарап менен дагы акылдаштык. Кыш, күз-кыш мезгилинде башка мисалы үчүн электростанциялардан ушул электр энергияны чыгарып импорттогонго мүмкүнчүлүк жок экен. Ушуну расмий түрдө бизге казак тарап маалыматын берди. Энергия Жамбыл электростанциясы аркылуу алынат. Чектеш жерде жайгашкандыктан чыгымы аз болот дегендей. Өлкөгө ай сайын Казакстандан 200 миллион киловатт саат электр энергия келип турат. Подписанного окончательного контракта между нашей компанией Северэлектро. Кыргызстандын түндүк электр ишканасы менен казактардын Жамбыл электростанциясынын акыркы конкреттүү келишимин биз ала элекпиз. Азырынча электр энергиясын импорттоо боюнча Казакстан менен түзүлгөн келишим ишке кире элек. Кошумчаласак, импортолгон жарыктын баасы да ар бир айда өзгөрүп турат. Анткени биз казактардан доллар менен сатып алабыз. Кыргыз өкмөтү ошондой эле ноябрдан тарта Түркмөнстөндөн да электр кубатын сатып алууну баштайт. Импортолуучу электр энергиянын баасы жакынкы күндөрү аныкталат. Жаздан тарта Тажикстандан дагы жарыкты импорттоо боюнча сүйлөшүү башталат. Энергия кымбат болсо дагы жарык өчпөсү үчүн бул өлкөдөгү тариф саясатына таасирин тийгизбейт. Электр энергиянын баасын көтөрүү кечээже бүгүн эле чыга калган маселе эмес. Бул жолу коңшу өлкөлөрдөн жарык сураган абалга жеткирген маселе. Быйыл токтогул суу сактагы чында абал оор. Жалпы өлкө элин алган эмес электр энергияны сыртка чыгарган суу сактагычта суунун көлөмү былтыркы жылга салыштырмалуу 3 миллиард 800 миллион куб метр сууга аз. Быйыл болгону 12 миллиард куб метр суу бар. Негизи энергетикалык каатчылык болбошу үчүн 20 миллиард куб метр суу болушу керек.
суу тартыштык, газ проблемасы, ага кошумча энергетикалык кризис кошулташыл болуп, алдыдагы кыштан кантип чыгуунун арга амалын издөөгө мажбур кылууда. Жасалып жаткан иштер канчалык натыйжа берерин алдыдагы кыш көрсөтөт. Кыргызстан камбарата биргесин куруп ишке киргизгенче, жыл сайын болбосо да, кургакчылык кезде ушинтип, энергетикалык каатчылыкка кабыла берери талашсыз. Мэрим Бакир кызы, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук Биринчи канал, жума кайрык. Жогору кеңеш бул жумада көңүл борбордо. Парламент депутаттары келе жаткан жылдын бюджетин быча баштаса, прокуратура бир четинен депутаттардын тынчын алууда. Экинчисинен баштасак, баардыгыңыздар билгендей, өткөн жумада башкы көзөмөлү орган депутаттардын бири Урмат Аманбаевага кылмыш ишин козгогон. Ал буга чейин Ош облустук кургагычка каршы борбордун башкы эсепчиси болуп турганда 17 миллион сом мамлекеттин акчасын өнүп алгандыгы айтылган. Натыйжада депутаттарда прокуратура канчалык туурабы айып коюп жатат деп адаттагыдай эле комиссияны түзүшкөн. Дал ушу иш боюнча башкы прокурор келип депутаттарга маалымат берди. Прокуратура буга чейин бир катар депутаттарга кылмыш ишин козгоп, кол тийбестигин алып бергиле деп депутаттардан бир далай суранып, бирок бир да жолу колдоо таппагандыктан башкача тактикага өткөндөй. Тактап айтсак, оор кылмыш иши козголсо, өзүңүздөр билгендей, прокуратура депутаттын кол тийбестигине карабай эле тергөө абагына камаганга укуктуу. Ушул ыкма жемишин берип жаткандан кийин бул саамда Аманбаевага оор кылмыш иши ачылган. Андыктан депутаттар комиссия түзүп, анын жыйынтыгы сот учурунда эле каралбаса, башка жакта көп деле таасирин бербей калды өңдөнөт. Кандай болгон учурда деле эл өкүлүнө кылмыш ишин козголуп жатканы жалпылай парламенттин ишине көлөкө түшүрүүдө. Ал эми экинчиси, сөздүн башында айтылгандай, депутаттар бюджетти палатада талкуулай баштады. Албетте, кирешеден чыгаша көп болгону бизге өөн учурабайт. Ошондой эле каражаттын таңсыктыгынан бюджетти кароо учурунда өкмөт мүчөлөрү дайыма депутаттардын нааразычылыгына кабылат. Жыйындын айрым учурларында депутаттар менен министрлер каймайча кеткенге чейин да жетип атты. Какаганга муштаган болуп, долларлардын көтөрүлүшү, баалардын өсүшү, экономикалык көрсөткүчтүн төмөндөөсү мунун баары келе жаткан жылдын бюджетине оорчулугун тийгизүүдө. Анча да өкмөт сот төлөмдөрдү, айлык маяналарды өз маалында берип турабыз деп ишендиришти. Айтор парламенттин бул жумадагы талкуусунан Бурлайып Сурманкулова кененирээк маалымдайт. Жаңырган жылда өлкө казынасынын кирешеси 103 миллиард, чыгаша 117,5 миллиард сом деп эсептелди. Жалпысынан келерки жылдын бюджети да социалдык багытта болот. Мамлекеттин эл алдындагы милдеттенмелери толук аткарылат, бирок кошумча мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө 243 миллион сом каралды. Ал эми эл аралык соттук доо төлөөгө 191 миллион сом күрөөгө коюлган. Казакстандан сатып алынуучу 1 миллиард киловатт-саат электр энергиясын жана Бишкек жылуулук борборуна керектелүүчү мазут жана көмүрдү кошкондо кошумча 5 миллиард сом керек. Биз газ, мазут, транзит жана Жамбулская ГРЭС-тин операционный расходторго жалпысынан ошол май айга чейин 86,7 миллион доллар НДС-сиз алсак, НДС менен 97,2 миллион доллар табышыбыз керек. Биздин акчабыз менен бул деген 5 миллиардын сомдон көбүрөөк. Токой чарба кызматкерлери, суу чарба кызматкерлери, гидромет кызматкерлери, архив кызматкерлерин айлык акысынын акыбалын жакшы билесиз. Ушулар боюнча каражат каралдыбы, каралса кайсыл айдан тартып көтөрүлүшү мүмкүн? В настоящем проекте бюджета средства на повышение пока не заложены. Азыркы бюджет долбоорунда сиз айткан тармактын кызматкерлеринин эмгек акысын көбөйтүү каралган эмес. Бирок биз акча издеп жатабыз, табылар менен көбөйтөбүз. Белгилеп айтып коеюн, 2014 жылдын бюджетинде да күч түзүмдөрүнүн айлыгын көтөрүү каралган эмес болчу. Бирок акча булактары табылганда биз алардын айлыгын көбөйттүк. Но тем не менее мы средства нашли и заработную плату им повысили. 2015 жылдын бюджетинде кирешеден чыгаша көп, тартыштык 14 миллиард сом деп чектелип жатат. Энергетикадагы каатчылык келерки жылда да сакталат. Батыштын Орусияга салган экономикалык санкциялары бизге да терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Улуттук акча кунун жоготушу, күйүүчү майдын кымбатташы да кыйынчылык жаратат. Бирок өкмөт ички дүң өндүрүм 6,2% өсөт деп болжолдоп турат. Эң негизгиси мамлекеттин социалдык милдеттери толугу менен аткарылышы керек. Бул деген биз убада беришибиз керек коомчулукка, өзүбүзгө, урматтуу депутаттар. Өлкөнүн өзгөчө өнүгүү багыты бул туруктуу өнүгүүнүн стратегиясынын алкагында башталган масштабтуу инфраструктуралык долбоорлор. Бардык бул приоритеттер ага кошумча бюджеттин орто мөөнөттүк долбоору өкмөттүн ишин негизги багыттарында көрсөтүлөт.
Бюджеттин кирешесине сырттан алынуучу насыя жана карыз акчалары да кошулган. Бүгүнкү күндө өлкөнүн тышкы карызы ичкидүн өндүрүмдүн 50%ына теңелди. Мамлекеттин кепилдиги менен алынган акчаларга инфраструктура оңдолууда. Карыз алуу коркунучтуу эмес, негизгиси аны кайтаруучу завод, фабрикалар иштеши керек дейт өкмөт өкүлдөрү. Бюджеттин долбооруна байкоо салгандар өкмөт башкы каржы документин этияттап даярдаганын айтышты. Экономика илимдеринин доктору Жумакадыр Акинеев жаңырган жылда киреше министрлер кабинети көрсөткөн деңгээлден ашат деп болжолдоп турат. Анткени бажы биримдиги жана Евразия экономикалык аймагына кошулуу менен өлкөгө келген инвесторлордун саны артат. Себеби мына Кыргызстанда товар өндүрүү абдан пайдалуу болуп калат да. Бизде 12% кошумча налог. Арзан эмес, эми аларга караганда арзаныраак электр энергия. Басын көбөйтсөк да, аларга караганда бир топ арзан. Анан эми биздин да ишкерлер, чындап айтканда жумушчулар алардын айлыгына эмес, андан арзаныраак айлыкка иштеп бериши мүмкүн. Ошо менен астына ала эле жанагы бизде өндүрүлгөн продукциянын баасы тигилерге караганда 25-30% арзаныраак болот да. Ошон үчүн алар келет. Алар эми келип жанагындай бош жерге жайгашпайт да, алар сөзсүз түрдө имараттарды сатып алышы мүмкүн же курушу мүмкүн. Ошол жагынан мен ойлойм, ушу курулуш жагынан да өнөржей жакта тармагы да өсүшү мүмкүн. Ошентип сентябрдан бери талкууланып келе жаткан бюджет долбоору биринчи окууда кабыл алынды. Өнүгүү үчүн ага тоскоол болгон коррупцияга каршы күрөштө министрлер кабинети менен парламенттагы шарт түзүшү керектигин Жомарт Оторбаев белгиледи. Дал ушул жемкорлук боюнча сөз болгондо экономика министри Темир Сариев менен депутат Равшан Жээнбековдун ортосунда кайым айтышуу болду. Равшан Жээнбеков коррупцияга каршы жарыяланган күрөш өзүн актаган жок деп бийлик менен өкмөттү айыптады. Бирөөгө сын айтардан мурун же болсо морал айтып мындай бирден сурардан мурун кичине күскө каралып коюш керек. Экинчиден өзүңүз убагында мамлекеттик кызматта иштегенде мына бул жерде вице премьер да отурат, кимден канча акча сураганыңыз, мурунку министрлер отурат, канча акча сураганыңыз, алганыңыз анын баары тең турат. Эми ошонун баарын жок дейли, мен бүгүн аппак болдум, таптаза болдум деп анан кийин мындай сын айтып үйрөткөн токтотуш керек да. Бул катуу сөз, бирок мен айтам бул сөздү. Белгилей кетсек, Равшан Жээнбеков 2001-2004 жылдары мамлекеттик мүлк министри болгон. Айрым маалымат каражаттары Жээнбеков жетектеп турган мекеме менчиктештирүүнү активдүү жүргүзүп, өлкөдөгү 342 объектине бар болгону 504 миллион сомго сатканын жазган. Оппозициялык аракетин Жээнбеков жакында эле аны жоопкерчиликке тартуучу кылмыш иштин мөөнөтү өтүп кеткенден кийин гана баштады дешет саясат таануучулар. Эл өкүлү кожойнук кылган Асылташ пансионатын министр болуп турганда арзыбаган акчага сатып алган. Асылташтын ээси Жээнбековдун жубайы. Депутат пансионатты март окуясынан кийин 12 миллион долларга сатууга аракет кылганында маалымат каражаттары жазган. Особый фигурант болгон үчүн ушул эле күнү коррупция беренеси менен кылмыш иши козголгон депутат Урмат Аманбаеванын иши тууралуу баш прокурор Аида Салянова маалымат берди. Салянова Аманбаевага октябрь айында кылмыш кодексинин 303 коррупция беренеси боюнча иш козгогон. Кылмыш иши өтө оор деп саналгандыктан депутаттык кол тийбестик тергөөгө тоскоол боло албайт. Тиешелүү кишилердин баарын эле козголгон деп по факту деп. Андан кийин тергөө иштери жүрүп атты да. Мисалы үчүн бумга тиешелүү маселе 171 менен козголуп атканда жок болчу. Бул факт жок болчу. Бул факт кийин эле табылды. И улам барган сайын 303 экени улам такталып атты, тастыкталып атты. Баш прокурордун маалыматында кургакчылыкка каршы күрөшүү боюнча Ош облустук борборунун башкы бухгалтери кызматында турганда Аманбаева башка кызматкерлер тобу менен дары дармектердин баасын документте жогору көрсөтүп, бюджеттик каражаттарды өзүнө мыйзамсыз кымырган. Бул иштер 2009 жылдан 2013 жылга чейин уланган. Жыйынтыгында мамлекетке 17 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Насколько я поняла, многие доказательства это вы построили на основании показаний других третьих лиц. Менин түшүнүгүмдө көпчүлүк далилдер үчүнчү жактын көрсөтмөсүнүн негизинде коюлуптур. Алардын көрсөтмөсү шектенүү жаратат. Ошондуктан берене туура коюлса деп өтүнөт элем. Негизи бизде бир дагы бүгүнкү күнү бир сомнение 303-тү туура койдукпу, туура эмес койдукпу деген эч кандай сомнение жок. Анткени экинчи адам жана камакта, азыркы камактагы адам бул директор. Показать первый этот был, да? Директор, ушел центр директора, а почему же зовут эту схему? Аннагин, Урмат Аманбаева, депутат был вон Нагин, уже как должностное лицо представителя власти, а ушел схема на продолжатель этот. Шучу, бедный плевим, бедный антесу, ушел.
Козголгон кылмыш ишинин негизинде Урмат Аманбаеванын жеке өзүнө таандык 168 чарчы метр мейманкана, 450 квадрат метрлүк кафе бар, жарым гектардан ашык жер участогу, 250 метр квадрат жер тилкеси менен үйү жана Lexus GX үлгүсүндөгү автоунаасы камакка алынганын Аида Салянова билдирди. Социал-демократтар фракциясынын лидери Чыныбай Турсунбеков Аманбаеванын күнөөлүү же күнөөлүү эмес экенин сот аныктасын дейт. Социал-демократиялык фракция мындан 3 жыл мурда чечим кабыл алганбыз. Эгерде жогорку кеңештин депутаттарынан кимдир бирөөсүнө иш козголуп, ошо аны жоопкерчиликке тартуу боюнча келсе кагаз башка прокуратура тараптан, биз ал маселе соттук деңгээлде чечиш керек деп эсептейбиз жана биз өзүбүздүн кайсы гана коллегабыз болбосун аны басым жасоо жолу менен сактап калуу аракетин көрбөйбүз деген чечим чыгарганбыз. Эл өкүлү учурда ооруканада жаткандыктан тергөө убактылуу токтоп турат. Баш прокурор депутаттын ден соолугунун абалы жөнүндө медициналык корутундулар суралганын билдирди. Казнада каражат ансыз да аз болуп турганда аны талап тоногондор же ага шериктеш болгондор мыйзам алдында жооп бериши керектигин эскерткен Аида Салянова бюджеттик каражаттарды иштеткен бардык ишканалар, өзгөчө ооруканалар катуу текшерүүгө алынарын билдирди. Бурулай Сурманколова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. Эбегейсиз көлөмдүү Манас эпосун айтуучулук жагынан өзгөчө Каныкейдин тайторун чапкан жерин айткан Саякбай Каралаевтай Манасчы болгон эмес деп эскерип келишет. Муну азыркыга чейин баардык Манасчылар моюн калып жатканы да далил. Керек болсо Кусейин Карасаев Манасчыларга Каныкейдин тайторун чапканын Саякбайдан алгыла деп айтканы бар. Мына ушул Залкар Манасчыбыздын быйыл 120 жылдыгы белгиленүүдө. Ошол манасчылык өнөрдү ыйыктап, элге тартылууну чечкен манасчылар Ысык Көл жергесинде бир апта бою тыным албай манас айтты. Алар 7 күн, 7 түн, 3 сааттан ашык кезектешип, алмак-салмак эпостон үзүндө айтып жаткан марафонго таанымал манасчылар келип катышып, көкүрөгүнө топтолгон кенен чыгармаларды кеңири айтышты. Саякбай манас айткан убакта өзү ага сүңгүп кирип, жада калса боз үйдүн дагы түндүгү көтөрүлгөнгө чейин барып, ал эми көрүп жаткан элдер көзүн албай манасты угушканы маалым. Баатырлардын баянын айткан Залкар манасчы Саякбай Каралаулу жөн гана манасчы же дастанчы эмес, өзү да баатыр болгон деп айтууга толук негиз бар. Дегенибиз 1920 жылдары өз ыктыяры менен Залкар манасчы Кызыл армиянын курамына өтүп, жоокерлерче салгылашкан. Өзүнүн эскерүүсүндө бир ирет ат башындай алтын таап мамлекеттин казынасына өткөрүп берген экен. Мына ушул Саякбай Каралаевтин вариантындагы Манас эпосу эми якут тилине которулганы улуу Манастын 120 жылдыгына арналган салтанаттуу жыйында белгилүү болду. Маарекеге Саха, Якутиядан келген Александр Жирков башында турган делегация менен бир катар бийлик өкүлдөрү катышты. 20 кылымдын көмөр аталган Саякбай Каралаев туурасында кийинки сюжеттен көрүңүз. Бекеринен Манасты жараткан тил улуу тил деп айтылбаса керек. Кыргыз элин кылымдары бою колдоп, коргоп келген Манас дүйнөсүнө биз канчалык тереңдеген сайын анын ошончолук түпсүз экендигине ынанып келебиз. Ошол манасчылык өнөрдү ыйыктап, элге тартуулоону чечкен манасчылар Ысык Көл жергесинде бир апта бою тыным албай манас айтты. Токтой турчу, баатырай деп ошондо күлөнүп. Манасчылар 7 күн, 7 түн, 3 сааттан кезектешип алмак салмак эпостон үзүндө айткан марафонго таанымал 7 манасчы катышып, көкүрөгүнө топ толгон кенен чыгарманы кеңири айтууга шарт түзүлдү. Бул иш-чара Залкар манасчы Саякбай Каралаевтин 120 жылдыгына арналган саамалыктардын башталышы болду. Анда жергиликтүү эл 7 боз үй тигип, көрүүчүлөр үчүн шарттар түзүлдү. Саякбай манасчы отуруп манас айткан боз үйдүн дагы түндүгү көтөрүлгөн. Манасчы 7 күн, 7 түн айтууда бул жер бекеринен тандалып алынган эмес. Анткени ушул жерден Саякбай манасчы аян алган. Бул жай касиеттүү деп саналат. Укканда керегелерди түрбүйүп, чийлерди ачбый, ошондон баштарын салаңдатып, ондо аябай таң атканча угушчу дейт да. Манасчынын туулу өскөн жери Тоң районунун Ак Өлөң айылында 120 жылдык туюштурууну колго алган айыл эли Балыкчы шаарында Саякбай Каралаевтин колодон жасалган айкелин тургузушту. Андан соң Саякбай Каралаев атындагы маданий комплекстин ачылышы болуп, ал жерде музей түптөө үчүн капсула салынды. Бүт баарына чоң ыраазычылыгымды билгизем. Атам памятниги абдан жакшы болуптур, абдан окшош экен. Окшоштугун көрүп абдан толкундан атам чоң рахмат силерге. Албетте, бул эстеликти кыргыз эли көткөн көптөн бери. Анткени мынакей Манас үчүлтүгү менен Саякбай Каралаевдин айтымы боюнча дүйнө тааныды. Мына ошол тиги Бириккен Улуттар Уюмунун органы болгон ЮНЕСКО 198 мамлекеттин добушу менен бекитти. Мындан ары Манас
Саякбай Каралаевдин айткан боюнча дүйнөнүн кенчине айланды. Манастын улуулугун даңазалаган Саякбай Каралаоолу 1894 жылдын 7 сентябрында жарык дүйнөгө келген. Манасчылык талантын ойготууга чоң апасы Дакиштин орду чоң. Көрүнүктүү манасчы катары 1930 жылдары эл оозуна алына баштаган Саякбайдын тарыхый инсан болорун ал кезде эч ким билбесе керек. Чоң атамдын айткан манасы, догусу, элеси ар бир кыргыздын жүрөгүндө. Кыргыз элинин тарыхында, руханий өнүгүүсүндө анын айткан манасынын салымы баасыз жана чексиз деп ойлойм. Саякбай Каралаевдин айтуусундагы эпос үчүлдүк менен Манас, Семетей жана Сейтек болуп жазылып, учурдун эң ири эпосу катары бааланат. Аны Улуттук Илимдер Академиясы басып чыгарган. Ал эми Саякбай Каралаевдин сымын алып жүргөн фонд Самалка арнап 120 кол саатын чыгарды. Саякбай атабыз кыргыз элинин намысы, кыргыз элинин жүзү дүйнөдөгү болгон кыргыз дегендин баягы элесин ысымын көргөзө турган адам экендигин билсе болот. Манасчынын 120 жылдыгы ордогалаада да салтанаттуу белгиленди. Мамлекеттик деңгээлдеги саамалык буга чейинки өткөрүлгөн иш-чаралардын жыйынтыктоочу бөлүгү болду. Бир катар бийлик өкүлдөрү катышкан жыйында президенттин куттуктоосун Данияр Нарынбаев окуп берди. Залкар Манасчыны эскерип, ага таазим этүү ар бирибиз үчүн бийик парз. Манас барда кыргыз бар. Кыргыз барда Саякбай атабыздын жаркын элеси жана бизге улуу муундардан улап калтырган рухий мурасы жашай бермекчи. Саякбай Каралаевдин вариантындагы Манас эпосу эми якут тилине которулганы улуу Манасчынын 120 жылдыгына арналган салтанаттуу жыйында белгилүү болду. Маракеге Саха Якутиядан келген Александр Жирков башында турган делегация менен бир катар бийлик өкүлдөрү катышты. Биз көлөмүнө жараша көркөмдүк, тарыхый, философиялык, тарбиялык мааниси терең Манас кастанабыз. Аны жараткан манасчыларыбыз менен терең сүйүктөнөбүз. 20-чы кылымдын гомери аталган Саякбай Каралаев Манас эпосун коомчулукка кеңири жеткире алган. 500,000 ашык саптан турган ооз эки чыгарманы жадында сактап, жогорку чеберчилик ыкма менен айтып аткаруу эч бир дүйнө элдеринде кездешпеген феномен. Альбина Сулайманова, Медер Жанбейишев, Коомдук 1-чи канал, Жума Кайрык. Саякбай Каралаев филармонияда манасчы артист болуп кабыл алынгандан кийин элеттерди кыдырып жүргөндө эл акыны Токтогул атындагы сыйлыктын лауреаты Жалил Садыков мындай саптар менен сүрөттөп эскерет. Күч өтүп алып талантын манасанын билчүбүз бүт кыймылы жарашарын. Өзүнө көрк бергенсип турар эле өзгөчө шак койгон алаканын. Бул эми жөнөкөй саптар болгон менен чечмеле келгенде көп нерсени туюндурат. Эми жыйынтыктайлы, бул жумада жогоруда айтылган жаңылыктар менен гана чектелген жок. Алса кыргыз-өзбек чек арасында оо катыш болуп, бир адамдын өмүрүн алып кетти. Ошондой эле кыргыз медицинасындагы алгачкы окуу жай же азыркы Бишкек медициналык коллеж 85 жылдыгын белгиледи. Башка дагы кандай урунттуу окуялар болгонуна сар эсеп салалы. Апта хроникасын кесиптешим Альбина Сулайманова даярдаган, назар салыңыздар. Дүйшөмбү 10 ноябрь. Атамбаев окумуштуулар жана илим кызматкерлерин илим күнү менен куттуктады. Төрөгө Жээнбеков эл аралык валюта фондунун жакынкы чыгыш жана Борбор Азия боюнча департаментинин жетекчиси Эдвард Гемайл баштаган делегацияны кабыл алды. Энергетикалык долбоорлорду Жомарт Оторбаев орусиялык кесиптеши Дмитрий Медведев менен телефондо талкуулады. Кыргызстанда жыл башынан бери мал жандыктардын ар кандай ылаңы боюнча 279 учур катталганы белгилүү болду. Кадамжай районунун Айдаркен шаарындагы Жети Баатыр атындагы чек ара кошуунун түзүлгөндүгүнүн 15 жылдыгы белгиленди. Шейшембе 11 ноябрь. Өзбек чек арачылары кыргыз жарандарына курал колдонду. Атамбаев расмий сапар менен Түркмөнстанга барды. Анын алкагында мамлекет башчы Түркмөнстандын биринчи президенти Сапармурат Ниязовдун мавзолейине жана Түркмөнстандын көз карандысыздыгынын монументине гүлчамбар койду. Төрөгө Жээнбеков Ооганстандын жогорку жыйынынын эл аралык иштер боюнча комитетинин төрагасы Нисар Ахмат Харести кабыл алды. Жогорку кеңештин тармактык комитети 2015 жылдын республикалык бюджетин бекитти. Шаршембе 12 ноябрь. Атамбаевдин Түркмөнстанга болгон расмий иш сапары жыйынтыкталды. Президент Советтер Союзунун эки жолку баатыры Талгат Бегилдиновдун дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу анын үй бүлөсүнө көңүл айтты.
Асылбек Жээнбеков демократия боюнча өнөктөш макамынын алкагында Европа кеңешинин парламенттик ассамблеясынын Кыргызстан боюнча баяндамачысы Тенатин Хидашелини кабыл алды. Кадамжай районунда 10 ноябрда өзбек чекарачылары чыгарган октон жаракат алып, Фергана районундагы ооруканада жаткан жараныбызга операция жасалды. İçki İşler Ministerliğinin yol kaygol kızmatı jürgünçü teylegen kichi avtobuslarda tekşerüügü aldı. Beşembi, 13 ноябрь. Кыргыз-өзбек чегарасында Өзбекстандын чегарачылары колдонгон куралдан жара аталган Кыргызстандын жараны ооруканада көз жумду. Парламент бажы беримдигине кошулуудагы мыйзам долбоорлорунун топтомун кабыл алды. Башкы штаб жыл жыйынтыгын чыгарган ыкчам жыйын өткөрдү. Ислам менен православ багытындагы диний кызматкерлер форумга чогулду. Түнкү саат 3'tө Бишкектеги Абдрахманов Токтогул көчөлөрүндөгү 11 кабаттуу турак үйдүн жер төлөсүндө өрт чыкканы белгилүү болду. Бул күнү Жалал-Абадта Барпалы Куловтун 130 жылдык мааракеси белгиленсе, Ордуголада Саякбай Каралаевдин 120 жылдыгы салтанаттуу эскерилди. Жума, 14 ноябрь. Кыргызстанда күчү 7 балга жеткен жер титирөө болду. Атамбаев илим жана техника тармагындагы жетишкендиктери үчүн 7 окумуштууга мамлекеттик сыйлык тапшырды. Президент Саха Республикасынын мамлекеттик жыйынынын төрагасы Александр Жирковду кабыл алды. Ошондой эле мамлекет башчы расмий иш сапар менен Кыргызстанга келген Тажикстандын премьер-министри Кохир Расулзаданы кабыл алды. Аны менен премьер Оторбаев да жолукту. Төрага Жээнбеков Жапониянын Кыргызстандагы элчиси Такаюки Коике менен жолукту. Коррупция беренеси менен кылмыш иши козголгон депутат Урмат Аманбаеванын мүлкү камакка алынды. Бишкектеги медициналык колледждин түзүлгөндүгүнө 85 жыл болду. Ишембе, 15 ноябрь. Бүгүн айыл чарба кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленүүдө. Салтанаттуу иш-чарада президенттин куттуктоосун кеңешчиси Фарид Ниязов окуп берди. Кыргыз эл артисти Алымкул Үсөнбаевдин 120 жылдык мааракеси бүгүн улуттук филармонияда белгиленди. Анда мамлекет башчынын куттуктоосун президенттин аппарат жетекчиси Данияр Нарымбаев окуду. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын бөлүм кызматкери Бакай Сыдыгалиевдин үй бүлөсүнө президенттик фонддон 200 000 сом тапшырылды. Атамбаевдин жардамы менен Бишкек шаарындагы Тоолук Молдо атындагы номер 71 мектеп интернатынын тарбиялануучуларына спорттук кийим кечелер берилди. Мына ушундай жаңылыктар өтүп бараткан жуманы толуктады. Ал эми кийинки жумадагы жаңылыктарды коомдук причкалардын жамааты артта калтырбай маалында турат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Алдыда эртең күнгө жана келерки аптанын болжолду аба ырайы тууралуу маалымат менен кененирээк таанышалыңыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.